Burada paxta egip, degi kıskası başka nesiler degip jürgen insanların köpçülügü, buna bir 2-3 yıl aralığında tüştük jergesinde abdan köpöydü. Klubnika buyul koştu, kança ayım gektar deyip. Anan bası dile salıştırmalı jakşı. Bunun tüşümü mol ekenin, azırk uçurda en brend, anan tavar jakşı ketkendigin biz baykap, anan dostlarımın yektik. Барыңыздарга белгилүү болгондой, бул мөмө жемиш менен иштөөдөгү эң оор нерсе бул. Аларды сактоо жана экспортко чыгарууда эң татаал болгон биз үчүн. Ал эми 2023 жылы биз ошол USAID'ке атайын долбоор жазып, долбоордун негизинде ошол USAID'тин колдоосу менен көрүп турганыңыздардай, ушул жерге 300 тонналык муздаткыч кампасын орнотконбуз. Бир эле бир топ эле кыйынчылык болгон болчу да. Азыр эми быйылкы жылы келгенде эле өзүбүздө муздаткыч кампа болгон үчүн бул жерге 5 миллионго жакын көчөт киргиздик. Бул жерде баягы холодильник, салкындаткыч бар. Мисалы биз бир күндө 1 тонна клубника терген болсок, мындан бир 4-5 жыл мурун ошто кыйын эле. Мисалы базарга алып келсең, бул бир күндүк өмүр да, бир күндүк эле. Салкындаткыч жок, биз каалаган сенада сатканга аргабыз жок эле да. Азыр эми бул жерде салкындаткыч холодильниктерди уюштуруп 50 тоннага чейин баягы сенас түшүп кеткенде, баасы түшүп кеткенде бул жерде сактаганга мүмкүнчүлүк бар. Биз куп мунайды экспорттоодогу эреже бул биринчи алып келтир биринчи куп мунайды ошол температурасын түшүрүп алыш керек 4 градуска чейин. Сыртта 10-15 градус болгондо биз куп мунайдын мөмөлөрүн алып келип туруп бул жерде 4 градуска чейин түшүрүп алып анан РЭФ же болбосо жанагы муздаткычы бар машиналар менен экспортко чыгарып аттык. Биздин ишибизди бир топ эле жеңилдетти. Бул үчүн USAID'ке анын ичинде агросоодо долбооруна терең ыраазычылык билдиребиз.